Ана ачынын даканы. Ушул аттын маалыматын сиздерге алып берейин мен. Номурду айталы. WhatsApp 14 27 94. +996 774 774 14 14 27 97. 97. WhatsApp, а? 502 менен 82 31 40. Бул Ошка. Прямой связь, а? Чала бересиңер. Ана ачынын даканы. Ушул аттын маалыматын сиздерге алып берейин. Мен ачыда жүрөм. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге мына ушул сиздер көрүп турган аттын маалыматын толуктап, тактап алып берейин. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүңүз, каналга катталыңыз, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиз. Мен ушундай эл ичинде болгон аттарды сиздерге маалыматын тартып жеткире берейин. Иним, ассалому алейкум, дагы бир жолу. Аттын маалыматын бере берели, жашын, боюн. Жашы алтасы экен. 3 жыл үйргө койдум. Жазга 7 болот. 2 жыл куугазыкта турду экен, үйдө жылбай. Былтыр да турду ошондо? Ооба, былтыр, быйыл. Ушу эми кичине акча керек болуп, сатайын дедим. Айгыры демек, 3 жыл айгыр койсоң жакшы экен да анда. Улагы кандай? 13төн кулун түшүп атат. Улагы ушу айылда улактарга чабылып атат, ушу таке улактарга. Анан чоң улактарга алып барып чаппадым. Өзүң чаппайсың булак? Жок, өзүм чаппайм. Анда такай кууп чаппапсың да демек, э? Жок. Болсо чыгып коесуң. Болсо эмнеде, кол бошто чыгып коебуз. Жакшы экен. Анан мунун жана тегин да дакан деп аттыңбы? Бул ушу Алмалды Асранованын атын улуктарына дакендерден. Таза даканбы ошондо? Таза дакен экен. Жакшы. Ачылыктар билет баарын. Жакшы экен. Боюн ушу 1.65ке тартып ала берет экен. Бирок бойлуу экен. Канча чыгат билбейм го, бирок бойлуу ат экен да. Тартып көрдүңбү? Жанагындай эле кыргызча метр мененби? Ооба. Жерге тарттым да ошени. Тутунан туштаттым. Ошондой тартып ала берди. Жакшы экен. Мүнөзү кандай, ден соолугу кандай? Мүнөзү өтө жоош экен. Жоошпу? Ооба, ден соолугу жакшы, Кудай кааласа. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Кол таза экен, төйлөнгөн жерлери жок. Жеп ичкени зорбу? Жеп ичкени жакшы, эшик пишик жок. Буттары. Бутун да жакындан тартабыз. Иним, дакан атты канча дейбиз? Бунага 450 дейбиз эми. 450 кем болобу? Болот экен. Жакшы. Былтыр 380ге сурады. Былтырбы? Кайра кайра деп. Жакшы. Алар дагы сурап атты. Бербеди да атам. Мен өзүм колумда эми өзүм сатам, өзүм. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Жашың канча дедик? Жаш алтасы. Ачтырабы оозун? Ачтырат, жош. Мына азуз. Өзү деле ачып атат оозун. Мына азы тиштери. Жагы, кабагы. Күрөң кашка экен да, шакал. Ооба, булар өзү күрөң. Даканын көбүнчө күрөң, э, дакандар, э? Арт жактары. Сору, мына бетинен тартайынчы. Бул жагы. Иним, нар жака айдачы. Сорун арт жагын буруп, кайрып. Бурулгандары жакшыбы? Любой жака шарт бурулат экен. Тездиги окшойт, э? Мына тез. Бурулган. Жакшы, нары бери бир каккыла айдап койчу. Бери кайра эми. Алыс кетпейбиз. Мен абайлайын, мен абайла. Жакшы экен. Үйрөтүп алса жакшы нерсе эми, сатпак. Кулундар оны бардык бети угуп атты дедиңби? Кысыр калып атты да белер. Жакшы экен. Демек, жанагындай берекелүү дагы экен Колго да. дагы тийбейт, иштебейт. Эми уктайт да койгон. Жакшы экен. Жакшы. Баасын айттыкпы? Баасын 450. Кеми бар, а? Жакшы. Чала бересиздер, кимге жакса. Ат комплексте болобу? Ооба. Ачы да комплексте, мына Тала Булактын жанында бет маңдай.